Саламатсыңар балдар, биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, дептериңерди ачып, бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы түрдүн пайда болушу деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер түрдүн пайда болушу, аны менен катар микро жана макро эволюция, ошондой эле түрдүн пайда болушунун жолдору, симпатриялык жана аллопатриялык жолдор аркылуу түрдүн пайда болушу, ошондой эле түр эволюциянын сапаттык этабы экендигин окуп үйрөнө аласыңар. Эсиңерде болсо, биз өткөн сабактарда түр, популяция, андан соң жашоо үчүн күрөш, табигый тандоо деген темаларды карап өттүк. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө дал ушул түшүнүктөр өзүнүн пайдасын тийгизет. Башкача айтканда, ошол түшүнүктөрдүн негизинде биз түрдүн пайда болушу тууралуу түшүнүк алабыз. Бирок бул темага киришерден мурун биз түр эмне экендигин эске салып алалы. Түр бул белгилүү бир ареалды ээлеген, морфологиялык, физиологиялык, генетикалык жактан окшош, бири-бири менен эркин аргындашкан особтордун жыйындысын биз түр деп атап коебуз. Түрдө бир нече популяциялар бар. Ар бир популяция өзүнчө обочолонгон жана популяциянын ичинде панмикция жогору деп айтканбыз. Башкача айтканда, башка популяцияларга салыштырмалуу популяциянын ичинде эркин аргындашуу жүрөт деп айткан элек. Эми ушул түр кантип пайда болот? Аны түшүнүү үчүн биз адегенде микроэволюцияга кайрылалы. Микроэволюция деген эмне? Бул түрдөгү, тактап айтсам, популяциядагы пайда болгон тукум кууган өзгөргүчтүктөр өз кезегинде жашоо үчүн күрөштүн негизинде табигый тандоого кабылып, эгерде табигый тандоодо ошол белги айлана чөйрөгө ыңгайланышууга жардам берип кетсе, анда ал тандалып, өз кезегинде жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет. Демек, микроэволюция бул татаал процесс экен, анын натыйжасында жаңы түр пайда болот экен. Микро, кичинекей дегенди түшүндүрөт. Демек, эволюция процессинин натыйжасында жаңы түр пайда болот экен. Жаңы түрдүн пайда болушу бул эволюциядагы сапаттык этап деп айтып койсок болот. Ал эми түрдүн чоң табигый топтордун, мисалы уруу, тукум, түркүм, класс, типтин пайда болушу бул макроэволюция деп аталат. Демек, микро жана макроэволюциянын ортосунда же аралыгында түрлөрдүн пайда болушу жатат экен. Демек, бүгүнкү сабагыбыз дал ушул жаңы түрлөрдүн пайда болушуна арналат. Башкача айтканда, жаңы түрлөр кантип пайда болот? Анда биз сабагыбызга киришели, алгач түрлөрдүн пайда болушу кандайча жүрө тургандыгын түшүнүп алалы. Мисалы, убакыттын өтүшү менен деп коелу, бир түр, алгачкы түрдүн популяциясын көрүп турасыңар. Мейли өсүмдүкпү, жаныбарбы же башка түр организмдердин түрлөрүбү, алардын алгачкы түрлөрү убакыттын өтүшү менен экиге ажырап, акырындап алгачкы түрдүн географиялык түрчөсүнүн пайда болушуна алып келет дагы. Андан соң ушул эки түрдүн толугу менен ажырап, жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет экен. Демек, эволюцияда алгачкы түрлөр акырындык менен жаңы түрлөрдүн пайда болушуна көмөкчү болот экен. Бул процесстер албетте биз караганда өтө оңой жана жеңил, бат эле айтылып калгандыгы менен, бирок эволюция процессинде миллиондогон жылдарды өз ичине камтыйт. Түрлөрдүн пайда болушунун бир нече жолдору жана ыкмалары бар. Биз окуп үйрөнүүгө ыңгайлуу болсун үчүн түрлөрдүн пайда болушунун ыкмаларын төмөндөгүдөй топторго бөлүп карап көрөлү. Түрдүн пайда болушу жай жүрүшү мүмкүн, же болбосо кокусунан өтө ыкчам убакыттын ичинде жүрүшү мүмкүн. Түрдүн пайда болушунун жай жолун биз өз ара төмөндөгүдөй топторго бөлүп карасак болот. Биринчиси бул дивергенциялык жана филетикалык жолдор. Ал эми кокусунан пайда болгон, мисалы, гибридогендик жол менен түрдүн пайда болушун карасак болот. Ушулардын эми ар бирине бирден токтолуп коелу. Мисалы, дивергенциялык ыкма менен түрлөр кантип пайда болот экен? Бул алгачкы түр убакыттын өтүшү менен эволюция процессинде ал эки жаңы түрдүн башталмасын берет. Демек, бир түрдөн эки түр пайда болуп жатат. Ал эми филетикалык жол менен же ыкма менен түрлөрдүн пайда болушунда мында эволюция процессинин натыйжасында
түрлөрдүн саны көбөйбөйт. Мында алгачкы түр акырындык менен убакыттын өтүшү менен жаңы түрдүн пайда болушуна алып келет. Демек, бир түрдөн башка түргө өтүп жатат. Бул өтө миллиондогон жылдарды өз ичине камтыйт жана тирүү организмдердин бир нече тукумдарын басып өтөт. Демек, филетикалык жол менен түрдүн пайда болушунда жаңы түр пайда болот экен, бирок түрлөрдүн саны көбөйбөйт экен. Ал эми гибридогендик жол менен же ыкма менен түрдүн пайда болушу бул башкаларга салыштырмалуу ылдамыраак жүрөт. Мында эки алгачкы түрдөн жаңы гибриддик түр пайда болот экен. Башкача айтканда, эки түрдөн бир жаңы түр пайда болот экен. Бул жаратылышта өтө сейрек кездешет, бирок селекцияда дал ушундай ыкманын жардамы аркылуу биз көптөгөн жаңы түрлөрдү алып келе жатабыз. Эми биз ушул түрдүн пайда болушунун ыкмаларынын ичинен алгачкысы дивергенциялык ыкмага кайрылып көрөлү. Жана айтып өткөндөй, алгачкы түрдөн эки жаңы түр пайда болот деп. Мисалы, бул сары чычкандардын эки түрү. Кантип пайда болгон? Эки түрдү ортосунан бөлүп турган обочолонтуучу фактор бул Днепр дарыясы болуп эсептелинет. Башкача айтканда, ортосунда дарыянын болушу, дарыянын эки жегинде же эки жак бөлүгүндө жаңы популяциялардын, өз кезегинде популяциялардын генофондунун өзгөрүшү жаңы түрлөрдүн пайда болушуна себепчи болгон. Демек, түрлөрдүн пайда болушунун ыкмаларынын ичинен дивергенциялык ыкма бул чыныгы түрлөрдүн пайда болушунун ыкмасы деп аталат, себеби мында бир түрдөн эки түр пайда болуп жатат же бир түрдөн экиден көп дагы түр пайда болушу мүмкүн. Эми биз түрлөрдүн пайда болушунун ыкмаларынын ичинен филетикалык ыкмага токтолуп көрөлү. Мында айтып өттүк, түрлөрдүн саны көбөйбөйт, тек гана алгачкы түрдөн ошол чөйрөгө ыңгайланышуунун натыйжасында убакыттын өтүшү менен жаңы түр пайда болот деп айттык. Мисалы, кадимки эле учурда жылкылардын пайда болушуна алып карап көрө турган болсок, булар илгери алгачкы сүт эмүүчүлөр атка окшош, бирок акырында ошол чөйрөнүн өзгөрүшү менен булардын түзүлүштөрү дагы өзгөрүп, учурдагы кадимки жылкылардын пайда болушуна алып келген. Демек, алгачкы түрдөн жаңы түр пайда болуп жатат. Ал эми түрдүн пайда болушунун ыкмаларынын ичинен гибридогендик ыкма, жана айтып өттүк, биз мында эки алгачкы түрдөн жаңы гибриддик түр пайда болот деп. Айталы, кадимки эле тала кара өрүгү менен алчаны аргындаштырганда учурдагы эле биз жеп пайдаланып жүргөн кара өрүктүн түрү келип чыккан. Демек, эки түрдүн кошулушунун натыйжасында же гибриддешүүнүн натыйжасында жаңы гибрид алынган десек болот. Биз силер менен түрдүн пайда болушунун бир нече ыкмаларын сүрөттөштөрдүн жардамы менен карап өттүк. Эми кезектеги суроого жооп берип көрөлү. Сурообуз мындайча аталат. Эволюция процессинде салыштырмалуу кайсы ыкма аркылуу түр бат пайда болот деп ойлойсуңар? Мен алдында схемаларды көрсөткөм. Жоопторго кайрылалы. Биринчиси филетикалык, экинчиси дивергенциялык, үчүнчүсү гибридогендик, төртүнчүсү бардыгы бирдей ылдамдыкта деген жооптор болду. Ойлонуп көргүлөчү, эволюция процессинде салыштырмалуу кайсы ыкма аркылуу түр бат пайда болот деп ойлойсуңар? Анда туура жоопко кайрылалы. Бул үчүнчү экен. Башкача айтканда, гибридогендик ыкманын жардамы аркасында башкаларга салыштырмалуу түр батыраак пайда болот. Себеби эки түрдүн кошулушунун натыйжасында жаңы гибрид пайда болуп атат. Дал ушул жол менен биз жана айтып өтпөдүкпү, жаңы породаларды, сортторду алып өзүбүздүн күнүмдүк турмушубузда кеңири пайдаланып келе жатабыз. Эми силер менен түрлөрдүн пайда болушунун дагы бир жолдорун карап көрөлү. Бул дивергенциянын натыйжасында түрлөрдүн пайда болушунун жолдору деп түшүнсөңөр болот. Биринчиси бул аллопатриялык жол менен түрлөрдүн пайда болушу, экинчиси симпатриялык жол менен түрлөрдүн пайда болушу. Аллопатрия бул эмнеден алынган? Дагы бир аталышы географиялык жол менен түрлөрдүн пайда болушу деп коет. Алло ар түрдүү, ар кандай, патрия мекен дегенди түшүндүрөт. Бул кандайча аталып калган? Аны түшүнүү үчүн биз сүрөттөштөргө кайрылып көрөлү. Мисалы, белгилүү бир түр белгилүү бир ареалды ээлейт деп айтабыз. Дал ушул ареалдын кеңейиши менен түрдүн ареалынын бүтүндүгүнүн бузулушунун натыйжасында жаңы түрлөр пайда болот. Өз кезегинде бул географиялык мейкиндик обочолоонун натыйжасында дагы келип чыгат деп айтсак болот.
Ал эми симпатриялык же болбосо экологиялык жол менен түрлөрдүн пайда болушу кандайча ишке ашат? Бул бир түр белгилүү бир ареалды ээлеп жашайт дедик, бирок түрлөрдүн пайда болушу бул башка ареалда эмес, же болбосо ареалдын бөлүнүшүнүн эсебинен эмес, дал ушул ареалдын ичинде эле пайда болот. Өз кезегинде симпатриялык түрлөрдүн пайда болушуна себепчи, мисалы, ар түрдүү мутациялар, хромосомалык, геномдук, гендик мутациялар, ошол эле убактарда ар түрдүү экологиялык факторлор да күчтүү таасир этет. Мисалы, бир эле түрдүү экологиялык аймактарда жашоо менен бирге ошол эле түрдүн ареалында жаңы түрлөрдүн пайда болушуна себепчи болот. Биз ушулардын ар бирине бирден токтолуп коелу. Алгач аллопатриялык түрдүн пайда болушун кароо үчүн ак чардактарды мисал алып көрөлү. Силер билгендей, бул Беринг кысыгы. Ушул жерде ак чардактардын бир түрү жашайт. Беринг кысыгын картанын бул бурчунан дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей ушул ак чардактын түрлөрү албетте кургактык жана сууну дагы жашоо тиричилигинде кеңири пайдалангандыктан ушул сууну жээктеп таралышкан. Демек, бир түрдүн ареалынын кеңейиши менен алар суу жээктеп таралып отуруп, алар кийин кайра чогулуп калышкан. Бирок көрүп турасыңарбы? Бул түрдүн бирөө Түндүк Америка, Гренландияны бойлой келсе, ал эми экинчи түрү болсо Түндүк Евразияны бойлоп келип, анан бул эки түр Балтика деңизинин жээгинен кезип калган. Бирок бир түр таптакыр эки бөлөк эки түргө айланып калгандыгын көрүп турасыңар. Башкача айтканда, бул бир түрдөн пайда болгон эки түр бири-бири менен аргындашпайт. Өзүнчө генетикалык жактан обочолонгон система болуп саналат. Башкача айтканда, мынакей Беринг кысыгындагы ак чардактардын бир түрү убакыттын өтүшү менен, ареалынын кеңейиши менен ареалы бөлүнүп, анын натыйжасында бир түрдөн эки түр пайда болду. Көрүп тургандай, эки түр кийин Балтика деңизинен жолукканда, ал эки түр таптакыр бири-бири менен морфологиялык жактан дагы, генетикалык жактан дагы айырмалангандыгын көрүп турасыңар. Түпкү теги бир, бирок алар акырындык менен ажырап, обочолонуп отуруп, эки жаңы түр пайда болуп калса, ушул эки түрдүн особторунун ортосунда айрым убактарда аргындашуу болуп калышы мүмкүн, анын натыйжасында жаңы гибридтер пайда болот. Бирок бул эки түр бири-бири менен аргындашпайт көпчүлүк убактарда. Себеби качан гана биз түр деп айтабыз, булар ушул генетикалык жактан өзүнчө обочолонуп, же болбосо генетикалык жактан жабык система болуп калганда. Түрдүн ичинде эркин аргындашуу боло берет, башкача айтканда панмиксия эркин жүрөт, ал эми түр арасында панмиксия жүрбөйт. Эми биз симпатриялык жол менен түрдүн пайда болушуна кайрылып көрөлү. Симпатриялык бир эле ареалда жаңы түрлөр пайда болот дедик. Буга мисал катары биз полиплоидияны алып карап көрөлү. Полиплоидиянын негизги себеби бул мейоз учурунда болот. Мында клеткалар, силер билгендей, жыныс клеткалары мейоз жолу менен көбөйөт. Бир клеткадан 4 клетка пайда болот. Пайда болгон клеткаларда хромосомаларынын жыйыны гаплоидтик жыйында болот. Ал эми полиплоидияда болсо, мында мейоздун натыйжасында пайда болгон клеткаларда хромосомалары диплоидтик жыйында экендигин көрүп турасыңар. Өсүмдүктөрдө полиплоидиянын натыйжасында пайда болгон гаметалар кошулуп же өзүн өзү чаңдаштырып уруктануу жүрсө, анын натыйжасында мындай тетраплоидия пайда болот. Же болбосо хромосомалардын саны бир нече эселенгендигин көрүп турасыңар. Демек, полиплоидия деген бул ошол белгилүү бир түрдүн организмдеги клеткаларындагы хромосомалардын санынын эселениши экен. Биз жана айтып өттүк, полиплоидиянын негизги себеби бул митоз же мейоз учурунда болушу мүмкүн. Эсиңерге салып койсом, мейоз бул удаа өтүүчү эки бөлүнүүдөн турат. Анын натыйжасында бир клеткадан 4 клетка пайда болот жана мейоз жол менен жыныс клеткалар көбөйөт. Ал эми митоз жол менен бир клеткадан 2 клетка пайда болот. Мында пайда болгон клеткаларда хромосомаларынын жыйыны диплоидтик жыйында болот. Ал эми мейоздун натыйжасында пайда болгон клеткаларда гаплоидтик хромосомалык жыйын болот. Эми ушул жерде полиплоидия кайсыл маалда болушу мүмкүн? Мисалы,
Мейоздо метафаза менен анафазанын жүрүшүндө силер билгендей хромосомалар 2 уюлга тартылып кетет. Демек ушул жерде митоздук жипчелердин үзүлүшүнүн натыйжасында хромосомалар клеткаларга бөлүнбөйт. Натыйжада хромосомалар эселенген боюнча калат дагы, андан ары кийинки бөлүнүүдө дагы эселенип, бирок клетка 2ге бөлүнбөйт. Натыйжада клетканын көлөмү чоңое берет экен. Өзгөчө селекцияда бул ыкманы кеңири пайдаланышат. Мисалы, бул капустанын гүлүнүн хромосомасынын диплоидтик жийынындагы формасын көрүп турасыңар. Ал эми бул болсо хромосомасынын тетраплоидтик жийыны, демек көлөмү боюнча чоң экендигин көрүп турасыңар. Ал эми мындан сырткары хромосомасынын октоплоидтик жийынын көрүп турасыңар. Кандай айырмалуу экен? Башкача айтканда, улам хромосомалардын жийыны көбөйгөн сайын органдары дагы ошончо көбөйүп кете берет экен. Мунун натыйжасында түшүмдүүлүктү дагы жогорулатууга болот. Же болбосо мисалы жүзүмдү деле дал ушундай ыкма менен алардын түшүмдүүлүгүн жогорулатып алууга болот. Алардын өлчөмдөрүн көрдүңөрбү? 2-3 сантиметрден 5 сантиметрге чейин чоңойтушат экен. Эми биз жогорудагы маалыматтарды дагы эске салып, жакындан таанып билүү үчүн кезектеги видео тасмага кайрылып коелу. Түрдүн пайда болушун биз канаттуулардын мисалында алып карап көрөлү. Алгач аллопатриялык жол менен түрдүн пайда болушуна кайрылалы. Силер океан, деңизди жана материктерди көрүп турасыңар. Дал ушул океанда белгилүү бир арал пайда болду дейли. Убакыттын өтүшү менен ал аралдын ареалы дагы, территориясы дагы, аймагы да кеңейе берет. Анын натыйжасында тирүү организмдер ал жерге отурукташа баштайт. Ал эми материкте мисалы белгилүү бир түрдөгү канаттуулар бар деп коелу. Ошол канаттуулар бул аралга дагы келип отурукташа баштады. Акырындап алардын популяциясы көбөйүп, ареалы кеңейди. Анын натыйжасында ошол чөйрөгө ылайыкташа баштады. Ошентип материктеги жана аралда жашаган бир эле түрдүн популяциясы пайда болду. Бирок бул популяцияда бир нече өзгөрүүлөрдүн натыйжасында популяциянын генофонду өзгөрүп, ал өз кезегинде популяциянын сырткы түзүлүшүнүн жана хромосомалык жыйындарынын өзгөрүшүнө алып келди. Ошентип бир түрдөн 2 түр пайда болду. Ооба, алгачкы убактарда алар морфологиялык жактан окшош болушу мүмкүн, алардын керек болсо үндөрү, жүрүш-туруштары да окшош болушу мүмкүн. Бул особтор эгерде кезип калган жерлерде алар аргындашышы дагы ыктымал. Бирок 1200 муундан кийинки тукумдары дагы өз кезегинде бир нече маанилүү, мурункуга караганда күчтүүрөөк айырмачылыктарга ээ болот. Акырындап 10.000 муундагы тукумдарына келгенде алардын үндөрү дагы, жүрүш-туруштары дагы, сырткы морфологиялык белгилери дагы жана ошондой эле генетикалык жактан дагы толугу менен обучолонуп калат дагы. Мындай түрлөр бири-бири менен аргындашпайт. Демек, ар бир түр генетикалык жактан бүтүн же жабык системага айланды десек болот. Ошентип бир түрдөн 2 түр пайда болду. Демек, бир түрдүн ареалынын кеңейиши натыйжасында анын ареалы бузулуп, же болбосо ареалы бөлүнүп, өз кезегинде ошол чөйрөгө ылайыкташып, алардын ички жана сырткы түзүлүшүндө өзгөрүүлөр жүрдү. Эми биз силер менен түрдүн пайда болушунун кийинки жолуна, же болбосо симпатиялык жол менен түрдүн пайда болушуна кайрылып көрөлү. Мында бир эле аймакта түрлөрдүн пайда болушу жүрүшү мүмкүн. Жана айтып өттүк, түрдө экологиялык факторлор, мутациялар таасир этиши мүмкүн. Ушул ареалда түрдүн ареалынын кеңейиши менен бул аймакта түрдүү популяциялар пайда болот. Мисалы, ушул эле аралдын күнгөй бетинде, тескей бетинде, түндүк жагында, түштүк жагында ушул эле бир түрдүн бир нече популяциялары жашайт. Бирок бул жерде бул популяциялар ар түрдүү экологиялык аймактарды ээлегендиктен, түрдүү экологиялык факторлордун таасири астында аларда түрдүү деңгээлде өзгөрүүлөр жүрөт. Морфологиялык, физиологиялык деңгээлдеги өзгөрүүлөр акырындап генинин өзгөрүшүнө алып келет дагы, популяциянын генофондунун өзгөрүшү эволюциялык кубулушка алып келет. Мунун натыйжасында түрдүү адаптациялар пайда болуп, жаңы түрлөрдүн пайда болушуна себепчи болот. Айталы, мындай жол менен пайда болгон түрлөр албетте алгачкы убактарда бир канча гана белгилер боюнча айырмаланышы мүмкүн. Керек болсо булар морфологиялык жактан бир топ эле окшош болот. Бирок убакыттын өтүшү менен улам муундары алмашкан сайын, мисалы 1200 муундарында, андан кийинки мисалы 10.000 муундарындагы тукумдар алар бири-бири менен кескин түрдө айырмаланат. Көрүп тургандай жүрүш-турушу гана эмес, алар морфологиялык, физиологиялык жактан да айырмалангандыктан мындай түрлөр бири-бири менен аргындашпайт. Демек, бир түрдөн жаңы 3 түр пайда болду десек болот.
Албетте бул жерде түрлөрдүн пайда болушу сөзсүз түрдө эволюциялык факторлордун таасирине жараша. Силер көргөндөй мынакей түрдүү же канаттуулардын түрү пайда болду. Бирок бул канаттуулардын түрлөрүнүн ареалынын кеңейиши менен албетте алар кезигет. Бирок кезиккен маалда эки бөлөкүн түр аргындашы мүмкүнбү? Албетте аргындашы мүмкүн эмес, себеби эки бөлөк түргө кирет. Алар эки түр бири-бири менен генетикалык жактан оочолонгон, ошондуктан булар өзлөрүнүн оосоптору менен гана аргындашалат. Канаттуулардын түрлөрүнүн пайда болушунун себептери дал ушундай жолдор аркылуу ишке ашат. Эми жогорудагы маалыматтарды эске алып, кезектеги суроого жооп берип көрөлү. Адегенде биз сүрөттөргө жакшылап назар салалы. Бул жерде мен эки сүрөттөлүш бергем. Эми суроого көңүл бөлөбүз. Төмөндөгү сүрөттөлүштөрдүн кайсынысы симпатриялык түрдүн пайда болушуна мисал болот деп ойлойсуңар? Асыбы же Бсыбы? Ойлонуп көрөлү. Төмөндөгү сүрөттөлүштөрдүн кайсынысы симпатриялык түрдүн пайда болушуна мисал болот? Анда туура жоопко кайрылалы. Бул Бс экен. Өзүңөр көргөндөй, симпатриялык жол менен түрлөрдүн пайда болушунда ошол түрдүн ареалынын ичинде эле пайда болот. Ошентип, биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө эволюциядагы маанилүү же сапаттык этаптардын бири болгон жаңы түрлөрдүн пайда болушу жана алардын пайда болушунун бир нече жолдору, ыкмалары менен таанышып өттүк. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.